кант тараптагы ак тилек өткөрүү жайында кезек күтүп ондогон унаалар турат. Азыркы учурда сиздер көрүп атасыңар, азыр тыгында 45-50 машинеде эле чоң оор унаа ташуучулар турат. Чек ара кызматы штаттык режимде иштеп жатабыз. Бир сааттын ичинде 5-6 чоң оор унаа жүк ташуучу өтүлөт. Менин оюмча бул себеби жашылча жемиштер, жер жемиштер көбөйгөнүнө байланыштуу ушул көп чек арадан өтөбүз дегенден ошондон көбөйдү окшойт деп ойлойм да. Бир 2-3 ком болду да бул тыгын болгонуна буга чейин жок болчу да тыгын бир. 20-30 машинеден күнүмдүк тартипте тыгын болуп турат. Ошол эле убакта кезекте турган айдоочулар кырдаалды такыр башкача айтып жатышат. С 15 числа как заехал, так и стою на одном месте. 15 майда келгенден бери бир орундан жылбай турам. Эч кандай кыймыл жок. Бүгүн эртең менен бир жүк ташуучу унаа өттү. Калгандары баары турат. Мына бул жакта балдар тез бузулуучу азыктар менен турушат. Мына 2 сааттан бери араң бир унаа өттү. Эч ким эч нерсе айткан жок. Качан кое бере башташат белгисиз. Мен никто ничего не говорит. Түнкү саат 2-де келгенбиз. 2-ден бери турабыз. Азыр саат 2 болду. 12 саат турдук. 6 машина жылдык. Ошо 12 сааттан бери. 2 айдан бери ушундайлар кайталанып атат да бат-баттанчы. Ошону биз деле билбейсин экенин билеси. Кышында биз бат эле кирип кетчик, бир 2 саат турчук максимум. Кыргыз казак чек арасындагы өткөрмө бекеттерде мындай абал көнүмүш болуп калгансыйт. Мындан бир топ убакыт мурун Казакстанга кире турган оор жүк ташуучу унаалар коңшу өлкө тараптан көзөмөл күчөдү деп кире албай кыйналган эле. Айдоочулардын арыз муңунан соң кыргыз өкмөтү атайын делегация түзүп Нур-Султан шаарына жөнөткөн эле. Казак тарап Кыргызстанды аткезчиликке айыптап келе жатат. Кыргыз тарап өз кезегинде экономикалык биримдикке кирген эки өлкөдө мынчалык ыңгайсыздык болбошу керек эле деп нааразы.